аткарбай абдан тентек жан элем жазбай эсеп чыгарбай жадатып та жүрүүчү элем агайлар акылга нур чачтыңар адам болсун деп жүрүп агарганго чачыңар эжейлер баштан өтүп не күндөр сабак берем деп жүрүп саргайганго өмүрлөр мугалимдер мөмөлүү дарак экен билебиз айткандарын турмушта дайым эстеп жүрөбүз агайлар акылга нур чачтыңар адам болсун деп жүрүп агарганго чачыңар эжейлер баштан өтүп не күндөр сабак берем деп жүрүп саргайганго өмүрлөр мезгил агып топтобой менетиңди жоктобой акыл эсте турасың агартуудан бошобой агайлар акылга нур чачтыңар адам болсун деп жүрүп агарганго чачыңар эжейлер баштан өтүп не күндөр сабак берем деп жүрүп саргайганго өмүрлөр агайлар акылга нур чачтыңар адам болсун деп жүрүп агарганго чачыңар эжейлер баштан өтүп не күндөр сабак берем деп жүрүп саргайганго өмүрлөр эсеп билип эл билип эрке балдар жетилип кетеринде ыйлайсың жетин албай чечилип агайлар акылга нур чачтыңар адам болсун деп жүрүп агарганго чачыңар эжейлер баштан өтүп не күндөр сабак берем деп жүрүп саргайганго өмүрлөр агайлар акылга нур чачтыңар адам болсун деп жүрүп агарганго чачыңар эжейлер баштан өтүп не күндөр сабак берем деп жүрүп саргайганго өмүрлөр саргайганго өмүрлөр Айтып тұрсыңар
Baba gelin, gelin, salamat, gelin, tağa gelin. Gelin size. Salamatlar ona. Gelin. Vay iyi, tutan cemsi var. İyice tam var. Akşam kalkıyoruz. Gelin. Evet, oğlum bas. Bundan sürekli az olup kaldık. Akbar alacak bas. Formanız var mı? Kim? Bronzan nerede kaldı? Bundan bir şey oldu. Ne var artık? Az gel. Yaklaşık güzelde çorba. Olsa ulan be. Bir kaçırıyor bizi. Gelin bak.
Саламатсыздарбы, урматтуу, ардактуу бүгүнкү биз бүгүн эң ыйык инсаныбыз, улуу устат, кемеңгер, ишкер Шамшиев Табагайыбыздын ысымынын ушул мектепке коюлушун жарыялоо аземинде жана агайдын өмүрүн эмгек жолун эскерүү аземинде келип отурасыздар. Шамшиев Табагай СССРдин эл агартуусунун мыктысы, Кыргыз Республикасынын эл агартуусунун мыктысы, Ленин орденинин кавалери, өмүр бою өзүнүн энергиясын, бардык күчүн ушул балдарды тарбиялоого жумшаган инсан катары билебиз. Ушул ардактуу агайыбызды бүгүн эскерип отуруп, алгачкы сөздү ушул мектептин директору Феруза эжеке ушул жердесизби? Сизге берүүнүн алдында мен райондук билим берүү бөлүмүнүн буйругу менен сиздерди тааныштырып койсом. Комплекси мекемеси Турабы Шамшиев атындагы Көкжар инновациялык билим берүү комплекси мекемесине мамлекеттик кайра каттоолор өткөрүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 2023 жылдын 31 мартындагы номер 178/90 юридикалык жактарды, филиалдарды, өкүлчүлүктөрдү мамлекеттик каттоонун тартиби жөнүндөгү жобосунун 56-пунктун жазып жана Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басарында болгон кеңеш менен 24 жылдын 17 декабрдагы номер 18-11-597 протоколун жетекчиликке алып буйрук кылат. Көкжар инновациялык билим берүү комплекси мекемеси Турабы Шамшиев атындагы Көкжар инновациялык билим берүү комплекси мекемесине фирмалык аталышы өзгөртүлсүн жана төмөндөгүдөй аталсын. Мамлекеттик тилде Турабы Шамшиев атындагы Көкжар инновациялык билим берүү комплекси мекемеси деп аталсын. Расмий тилде учреждение инновационный образовательный комплекс Көкжар имени Турабы Шамшиева. Ноокат райондук билим берүү өмүр бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин дегендей, азыр агайдын өмүрүн, эмгек жолун баяндоо максатында ушул мектептин директору Черматова Феруза эжекеге сөз беребиз. Саламатсыздарбы, кадырман, калайык, улуу устаздар, урматтуу агай эжелер, алыс жакындан келген меймандар, бүгүнкү маанилүү күндүн коноктору. Биздин билим ордобузга чыгаан педагог, алдыңкы агартуучу, кемеңгер инсан Турабы Шамшиев агайдын ысымы ыйгарылганын белгилөөгө арналган иш-чараны ачык деп жарыялаймын. Кадырман, калайык, билим берүү тармагына дээрлик бүткүл өмүрүн арнаган, жаш муундарга билим берүүдө калыкпаган, чырпыкты чынар кылып өстүргөн, жалпы эл журтка өзүнүн илим билими менен жарыгын чачкан Турабы Шамшиев агайдын ысымы ыйгарылгандыгы бул биздин билим уябыздын тарыхындагы эң маанилүү, эң таасирдүү күндөрдүн бири. 19-кылымда жашап өткөн орустун улуу окумуштуу акын жазуучусу Николай Алексеевич Некрасовдун жырында айтылгандай, мейли акын болбогун, атуулуу болгон элиңдин, атуу деген эмне?
ардактуу уулу экенин сиздер айтылгандай агайыбыз өз мезгилинин ардактуу атуулу жарым кылымдан ашык жашоосун билим берүүгө арнаган камкор жетекчи катары жашап өтүптүр. Дүйнөгө белгилүү дарыгерлер, илимдин докторлору илим алышып эрежеге жетишкен. Агайдын таасыл артыкчылыктарынын дагы бирөөсү калктын калың катмары, ата-энелер эли жупту менен тыгыз иштешкендигинде. Сөзүм куру болбош үчүн агайдын өмүр тарчымагына токтоло кетсем. Өмүр бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин демекчи. 1932 жылы 20-июлда белгилүү педагог Трабыш Шамшиев Ош облусунун Ноокат районундагы Көкжар айыл аймагына караштуу Борбаш айылында жумушчунун үй бүлөсүндө туулган. Улуу ата мекендик согуш мезгилине туш болуп, атасы Кадыров Шамши согуш майданында курман болгон. Энеси Кадырова Мээринса колхозчу болуп иштеген. 1947 жылы Көкжар орто мектебинин 9-классында окуп жүрүп, мугалим жетишпегендиктен башталгыч класска мугалим болуп иштөө менен педагогикалык ишмердүүлүгүн баштаган. 1949 жылы Карабандагы Куромкеев атындагы орто мектебин алтын медал менен бүтүргөн. Ошол эле жылы Ош мамлекеттик мугалимдер институтунун математика факультетине тапшырган. 1951 жылы жогорудагы окуу жайын аяктап, ошол эле жылы Көкжар орто мектебинде математика мугалими болуп иштей баштаган. 1960 жылы Ош гуманитардык педагогикалык институтунун математика факультетин бүтүргөн. Олимпиадаларда байгелик орундарды камсыз кылышкан. 1966 жылы ийгиликтеринин натыйжасында СССР Жогорку Советинин Президиумунун указынын негизинде Ленин ордени менен сыйланган. 1979-1980 жылдары Ноокат райондук билим берүү бөлүмүнүн жетекчилик кызматын аркалайт. Чындап айтканда, биздин бул мектеп Трабыш Шамшиев атындагы Көкжар инновациялык билим берүү комплекси ысымын алуу менен биздин жамаат бул ысымга тартуу болууга бар күчүбүздү жумшайбыз. Ар бирибиз жоопкерчилик менен иштеп, педагогикалык ишмердүүлүгүбүздү аткарабыз. Ар бир педагог ар намустуу, адекваттуу, өжөт, чынчыл болуп, келечек ээлери болгон жаш муундарга алдыңкы билим, кандыктуу тарбия берүүгө бар күчүбүздү жумшайбыз. Агайдын ысымы бул ар бир мугалимге, ар бир окуучуга, техникалык кызматкерлерибиз үчүн өрнөк. Көңүл бургандарыңыздар үчүн чоң рахмат. Дагы бир жолу хуш келипсиздер. Мен Шамшиев Трабыш агайыбыздын эң жакын досу, бирге иштешкен кесиптеши, замандашы, элибиздин сыйлуу имамы Ажиматов Дарман агабызга сөз беребиз. Bana canım işe katışkanlığı rahmat. Bu tarafı beni biliyor çoğu işte bir gözüküyoruz. Ben belediyesiyle kadar benim değişiyorum. Kalgan işleri vardı, bir de etini satan tarafını eskiden daima unutmayız. Bunu atını eskerip aldırıyoruz. Bana alır. Ben tengedim, 94 yaşta alır. Ömrümüzde 94'te olur dedi. Evime tüketti bunlar, rahmatsız kararlar, şu yakşı, yakşı işte, yakşı yüzüme dilekleşim. Basın var? Var mı? Сол кишини агайга расылып айткан жерлерин бар эле. Шуну азыр берип коеюн. Агайдын столуна барып коюп коесун, руху ыраазы болуп жүрсүн ушул. Рахмат. Жазып койгон
жерлерinde бұл бар. Танышып өзін қоясың. Біз Трабы ағайымыздың оқушысы, қарындашы, ел ағартудың мықтысы Амирова Гагаризеге береміз. Bir aralıktan su içken, bir havadan dem alған ayıldaşым. Математикадан оқыған ағайым. Жана менің көп жыл бірге іштеген ұстазым болды. Кеңестерін берді. Ошол директор болып іштеген малға мектептин чарбалык иштерини жана окуу тарбия иштерини өтө жогорку деңгээлде уюштуруп, ошол иштеринин аткарылышыны тыгын көдөмөл алып, ардактуу ФНО-га чыкканга чейин иштеди. Кийинки сөз агайдын окуучусу, айылдашы, ел ағартудың мықтысы Мұқымбаева Санаға Режекеге берді. Рахмат, сөз бергеніңіздер үшін. Аллах Тағалаға өзінің шалжам деген сыпатымен шундай жақсы нақай іс-шараға тоқтап қойғандығы үшін. Мен 5-ші класстан баштап 10-ші класты бүткенге чейин Штрабекадан математика сабағына сабақ алдым да. Başka mektepte bardық математика сабақтарını мен үшін Штрабега алып. Эми şu 5-ші класстар болса керек, коммунистік мектепте оқып келет. Ошонда Кавелевская жөнүндө айтканда, бизгечи баягы орустун улуу математика жөнүндө айтканда, ушундай баягыдай мен дагы Кавелевскаядай болгум келгенде ошондочу. Şu men чоңоюп, ушундай ачылыштарды жасаганга чейин ачылыштар кабай калабы деген бир балалык кыялдарым болгон да. Ошентен сабак өтүп атканда мен айтам, агайым алган барып калган күндөрүбүздөн эсимде да. Мен деп таскага чыгып алат деп жөнүнчү. Ушунчалык математиканы сүйгөн экенмин. Акырда математик болуп чыктым. Олимпиадаларга барып жүргөн окуучулук маалында бүткүл союздук олимпиадалардын жеңүүчүсү болгон Амирова Кантага Режекеге. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу катышуучулары. Ар бир доордун элге тутка өрнөк, үлгү болгон акыл кебин тыншай турган таанышман, акылман инсандар болот. Элибиздин дагы бир чыгаан мекенчил, патриот, өз кесибин сүйгөн инсандардын бири Турабы Шамшиева агайыбыз. Бул кишинин басып өткөн өрнөктүү өмүр жолу, агартуу тармагындагы жасаган иштери сыймыктары менен кабыл алабыз жана эскеребиз. Агайыбыз тубаса педагог, өз кесибин устат эле. Агайдын берген билими жетиштүү болуп, агайдын окутуп тарбиялаган окуучулары içinden ilimpozdor, okumuşlular, çıkan insanlar, memlekette başlattılar çıktı. Misal ошол агай окуткан окуучулардан азык yok деп сатар Жомарт агай. Рахмани Беркин, мен Амирова Канталат. Ошол мектепте окуп жүргөн убагыбыз эле союздук математикалык олимпиадаларга катышып, алдын орындарды, элеп грамоталар мектепкенбиз. Медаль мен сыйланганмын. Бул сыйлык агайымдын сыйлык деп билем. Агай менен сүйлөшүп, макулдашып, агай дедим, окуучуларды бүтүп чыгарып атабыз дедим. Ошонун ичинде эң күчтүү окуучулар кас болуп кетип атат. Көкжар орто мектебине математикалык багытта окуулар класс ачтык. Ачык эшиктерде университеттин алдында окулган немелерде ең алдыңғы окуучулардан болуп жатты.
агай менен бирге кесиптеш болуп бир топ жылдар чогуу эмгектенген тарых мугалими, эл агартуунун мыктысы Тиллаев Мухтар агага берилет. İlide düğü işteki kesişlerin uşul bulunku toyu bile, travmalaydım toyu bile, bargalar tutayım. Ne de bu ağayım bile